МТС каналын эфиринде жаңылыктар студияда Нуркамал Турсунбекова саламатсыздарбы? Президент Алмазбек Атамбаев Кыргызстандык энелерди алдыдагы майрам менен куттуктады. Бүгүн өлкө башчы көп балалуу апаларга батыр эне жана эне даңкы сыйлыктарын тапшырды. Салтанат учурунда мамлекет жетекчиси жалпы апаларды куттуктап сөз сүйлөп, эне мээримине эч нерсе тең келбөрүн белгиледи. Президент көп учурда апаларга тиешелүү деңгээлде көңүл бурулбай калгандыктан 5 жыл мурда энелер күнүн негиздегенин кошумчалады. Бул майрам 2012 жылдан бери май айынын 3-чү жекшембисинде белгиленип келет. Алмазбек Атамбаев апаларга бекем ден соолук, узун өмүр жана үй бүлөлүк бакыт каалады. Рахмат ушунун баарына, чыдаганыңарга рахмат ушу баланы өстүрүш дегенде мен айтып атпайм, бул эң оор кызмат ушу. Ушул жерде отурган менин карындаштарыма да рахмат. Мына чындыгында кичинекей элибиз. Кудайга шүгүр, өткөн жылы 6 миллион болдук. Мына сизге окшогон карындаштар болгондо 7 миллион болобуз. Анткени силер абдан чоң бир максат аткарып атасыңар да. Элди, кыргыз элин сактай турган ушу силерге окшогон карындаштарым да, ушу силерге окшогон апалар. Мен силерди, баарыңарды абдан сыйлайм, абдан жакшы көрөм. Ар бир эне мен үчүн ыйык нерсе. Баарыңарга таазим этем. Аман эсен болгула, бактылуу болгула. Көп жашагыла. Көп жашагыла, айтпадымбы? Энеси бар бала жетим болбойт. Ошондуктан мына менин силерге айтар сөзүм: көп жашагыла, бар болгула. Небереңерге да кереңер бар, чөбөрөңөргө да кереңер бар. Ошонун баарын карагыла керек болсо. Тарбиялагыла, аман эсен болгула, бактылуу болгула, балдарыңардын жамандыгын көрбөгүлө. Баткен областында 7 окуучу кыз ууланып ооруканага жаткырылды. Бужум айылындагы мектепте балдар химиялык затка уланышкан. Маалыматка караганда окуучулардын бири көчөдөн белгисиз затты алып, класс ичинде аны күйгүзүп көрөт. Чыккан жагымсыз жыттан улам сыртка качып кеткен. Тыныгуудан кийин 21 окуучу класска кайтып келишкен. Кечке жок алардын айрымдардын жүрөгү айланып, муна башташкан. Учурда ууланган 7 кыз областтык ооруканада алгач алардын 3-ө реанимацияга жаткырылып, ден соолугу турукташкан соң кайра балдар бөлүмүнө которулушкан. Бир ай мурда ушундай эле окуя Ысык Көл областынын Балыкчы шаарындагы мектепте катталган. Анда балдар баллондон чачыратылган газга ууланганы кабарланган. Ал эми 12 май күнү Ноокенде 31 бала өздөрүн жаман сезип ооруканага жаткырылган. Алгач алар кир сууга ууланган деп болжолдонгон, бирок изилдөөдө тастыкталган эмес. Ошондой эле алар жеген тамак аштан дагы зыяндуу зат чыккан эмес. Нөшөрлөп жааган жамгырдан улам Ош шаарында сел жүрдү. Курманжандатка көчөсүн суу каптап, мектеп окуучулары жолдон өтө албай кыйналышты. Ал жака 7 куткаруучу тартылып, алар балдарды көтөрүп өткөрүп жатышты. Ошондой эле Шейит Төбөгүч районунда суу үйлөргө, соода жайларына, кафелерге чейин кирип 20-дан ашык адис келип сууну сордурушту. Селден эч ким жабыркаган жок. Майлы сууда этиятсыздыктан улам бир жоокер каза болду. Кургактагы аскер бөлүгүндө келиши менен кызмат өтөп жаткан жоокер шеригин автоунаа менен жөөлөп кеткен. Ал алган жаратынан эсине келбей ооруканада көз жумган. Учурда адам өлүмү менен коштолгон окуяны аскер прокуратурасынын Жалал Абад гарнизону териштирип жатат. Буга чейин Алай районундагы аскер бөлүгүндө этиятсыздыктан улам дагы бир жоокер каза тапкан. Анда бир улан шеригин кокусунан жүрөккө атып алганын айткан. 3 айлык ымыркайды сатууга шектелип 3 ай ал кармалды. Ысык Көл областынын 22 жаштагы тургуну милицияга кайрылып, анын наристесин чала тааныш келиндер 10 000 сомго сатып салганын айткан. Ыкчам иликтөө иштеринин жыйынтыгында 40, 35 жана 26 жаштагы келиндер колго түшүрүшкөн. Алардын 2-ө Ысык Көл областынан баланы энесинен алдап алып кетип соодалашкан. Ал эми Чүй областынын 26 жаштагы тургуну ымыркайды 10 000 сомго сатып алган. Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери 3 айлык наристени соттун чечими чыкканга чейин балдар үйүнө өткөрүп беришти. Учурда тергөө амалдары уланууда. Бишкекте мектеп окуучусун унаасы менен сүзүп кеткен Казакстандын жараны коюу берилди. Бул тууралуу шаардык милициядан кабарлашты. Өткөн 5-чи күнү Борбор калаанын 9-чу кичинчи районунда 2-классын окуучусун машина уруп кеткен.
жол кырсыгына себепкер болгон Honda Civic автоунасынын айдоочусу аварияга катталган жерден качып кеткен. Ыкчам издөө иштеринин натыйжасында ал колго түшкөн, айдоочу Казакстандын 31 жаштагы жараны болуп чыккан. Маалыматтарга караганда ал жабыркаган тараптын чыгымын төлөп берген соң бошотулган, ал эми качып кеткен үчүн кандай жаза тартылганы белгисиз. Ал эми Чимкургон айылында бир аялды сүзүп өлтүрүп качып кеткен айдоочу кармалды. Ал өз ыктыяры менен милиция келген, кырсык 14 май күнү Кемин районунда катталган. Ысык Көл областынын тургуну 34 жаштагы Кымбат аттуу келинди машина коюп кеткен. Айдоочу унаасын токтотпостон андан ары сапарын улаган. Ал эми жабыркаган аял ооруканада өзүнө келбей көз жумган. Тартип сакчылары алгач автоунааны табышкан, ээси болсо Бишкек шаарынын тургуну 30 жаштагы Элмирбек аттуу адам өз ыктыяры менен колго түшүп берген. Учурда ал камакта. Бишкекте айдоо укугунан ажыратылган адам жаңы күбөлүк менен унаа башкарып жүргөндө колго түштү. Ал киши ушул жылы март айында мас абалында машина айдап баратканда кармалып, бир жылга чейин рулга отуруу укугунан ажыратылган. Бирок кечээ күнү 27 жаштагы айдоочу жаңы документ менен жүргөндө кармалган. Териштирүүдө ал экинчи айдоочулук күбөлүгүн 7 жыл мурда документти жоголуп кеткендигинде байланыштуу алганын айткан. Ага карата протокол түзүлүп, унаасы айып пул короосуна токтотулган. Кармалган адамдын жаңы документи каттоо кызматына өткөрүлдү. Россиянын мамлекеттик думасы мигранттардын айдоо күбөлүгүн алмаштыруу мөөнөтүн бир жылга узартуу тууралуу документти биринчи окууда жактырды. Ага ылайык чет өлкөлүк жарандарга Россияда айдоочу болуп иштөө үчүн тиешелүү документин алмаштырууга 2018 жылдын 1-июнуна чейин убакыт берүү каралууда. Эскерте кетсек, буга чейин кабыл алынган мыйзам ушул жылдын 1-июнунда күчүнө кирмек. Белгилүү окумуштуу Намазбек Бейшекеевдин 85 жылдык мааракесине карата илимий практикалык конференция өттү. Анын тил илимине кошкон салымы чоң дешет филологтор. Намазбек Бейшекеев биринчилерден болуп Казакстанда жана Өзбекстанда жашаган этникалык кыргыздардын тилин изилдеп чыккан. Ошондой эле кыргыз тилиндеги тыныш белгилери боюнча алгачкы окуу куралында даярдаган. Анын эмгектерин учурда окумуштуулар кеңири колдонуп келишет. Бул кишинин жана библиографиялык көрсөткүч бул Кыргызстанда жападан жалгыз. Бул китеби библиографиялык сейрек издешүү материалы болгондуктан мына биз тандалмаларын жарыкка чыгардык. Бул 800 бет материал, буга 2 томдук библиографиялык көрсөткүчү жана Казакстандагы, Өзбекстандагы кыргыздардын тилдик өзгөчөлүктөрү жана синтакс боюнча эмгеги топтоштурулуп чыгарылды жаңы. Акыркы сааттарга алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын.